Орчундуу окуялар, кызыктуу фактыларды камтыган кабар маалымат программасы түз эфирде. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү окуяларга токтолобуз. Каралоо ыкмасын колдонуп элден упай топтогусу келген талапкерлердин амалы 40 эшекке жүк. Эмиш президент менен деңиши ушакты айткан уятта элем. Бирөөнү жамандап, жалаап, баягы көчөдөгү сөздөрдү кээлер буйрганды жогорураак деп кээр азыр саясий. Шайлоо жакындаган сайын талапкерлердин арасындагы тиреш кызыды. Жапаровдун жеңишинен сестенгендер дагы кандай айла табат? Өздөрү бир чычалап, тоскоол болуш үчүн, же бирөөнү колдош үчүн сүйлөп аткан чаласабат жаш балдар. Жемкорлор менен айоосуз күрөш күчөдү. Ташиевдин ишинен сестенген чиновниктер. Теле курун эми таза неме жок да, бүт эле коррупция бар жок. Жалалабадта зөөкүрлөр тарабынан кордолгон кыз. 15 жаштагы өспүрүм учурда кош бойлу. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул учурда биз социалдык тармактарда да түз эфирдебиз. Андыктан Facebook, YouTube каналдарыбыздан көрсөңүздөр болот. Коронавирустун жаңы түрү дүйнө өлкөлөрүнө жайылып жатат. Ага ылайык адистер жаңы штамдын коркунучу тууралуу эскертип, сактык эрежелерин аткарып, оорунун алдын алууга чакырууда. Учурда илдеттин жаңы түрү Түркия өлкөсүнө жетти. Бир күндө илдеттен 165 оорулуу айыгып чыкса, кайра 83 адам вирус жуктуруп, бир бейтапакка моюн сунду. Ал ысык көлдү дарланып жаткан. Пневмонияны козгой турган коронавирус жуккандардын 76728'i сакайды. Кайтыш болгондордун саны расмий эсепте 1360'ка жетти. Учурда стационарда 955 киши дарланууда. Алардын ичинен 249 адам оор, 53 бейтап өтө оор абалда жатат. Ал эми коронавирус жуккандардын жалпы саны 81388 кишиге жетти. Республикалык штаб вирустун аймактарга жайылышы боюнча жаңыртылган статистиканы сунуш кылды. Ооруга чалдыккандардын эң көбү Бишкек шаарында, алар 26974, Чүй облусунда 11607, Жалабат облусунда 9806, Ош облусунда 8259, Ысык Көл облусунда 7257, Баткен облусунда 7144, Ош шаарында 5518, Талас облусунда 2552, Нарын облусунда 2271 киши. Улуу Британиядан чыккан вирустун жаңы түрү дүйнө өлкөлөрүнө жайылып жатат. Бүгүнкү күндө жаңы штамм Түркияга жетип, 15 адамдан табылды. Илдеттин жаңы түрү табылган адамдар Улуу Британиядан Түркияга учуп келген. Учурда алардын баары обсервацияларга жаткырылган. Түркия коопсуздук чаралары үчүн Британия менен аба каттамдарын убактылуу токтотту. Адистер Британиядан чыккан коронавирустун жаңы штамынын коркунучу тууралуу эскертүүдө. Дарыгерлердин айтымында вирустун жаңы мутациясы балдарга жана 19 жашка чейинки өспүрүмдөргө бат жугат. Мындан улам ооруну алдын алуу боюнча чараларды азыртан көрүп баштоого чакырууда. Чет элдик адистердин пикиринде, эгер вакцинация жүргүзүлүп, вируска каршы дары-дармек иштелип чыкса, коронавируска байланыштуу абал дүйнө жүзүндө 2022 жылдын соңунда азыркыдай актуалдуу болбой, жакшыра баштайт. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Президенттикке атсалышкан талапкерлердин көпчүлүгү бири-бирин каралоо менен алек болуп, элдин добушун алууну көздөп жатышат. Бирок талапкерлердин дээрлик көбү өлкөнү өнүктүрүү боюнча программасын айта элек. Шайлоочуларда 30 жылдан бери мамлекетти тоноп келе жаткан чиновниктерден тажап бүткөнбү айтор бир катар талапкерлердин жолугушуусуна келишпей, келсе да аларды уяткарып жатышат. 30 жылдан бери мамлекеттин майлуу кызматтарында иштеп, мамлекеттин тонолушуна себепкер болгон айрым чиновниктер бүгүнкү күндө өздөрүн президент катары көргүсү келип жатышат. Элге дагы тил эмизме убадаларды берүү менен алек болуп, дээрлик көпчүлүгү өлкөнү өнүктүрүү программасы менен тааныштырбастан башка бир талапкерлерди жамандоо менен упай топтоонун аракетин көрүшүүдө. Канатбек Исаев эл менен болгон жолугушуусунда эгемендүүлүк алгандан тарта өлкө өнүк бой келе жаткандыгын билдирүүдө. Бирок мамлекеттин сазга батышына өзү да себепкер экенин унуткарып койгон өңдөнөт. Мамлекет 30 жылдан бери ойдогудай өнүкпөй келатат, алдыга жылбай келатат. Жашоо турмушубуз кыйналгандан кыйналган эле болуп келатат. Ошол 21-жыл ак жолтой жыл болуп, мамлекетибиз бир алдыга жылап турган
şu 21-ci yılda baştap Kırgızstan ölüptü de tarıkta kalganday oylu. Abdülsegizbayev Kırgızstan'da 2 yıldın içinde önüktürüp eldi bakkan prezident bolom dep kuru adalardı berip özünün atağandaşlarına jalgan kompromatlardı çıgaruu menen şuguldanuu da. Birok anın mamlekette önüktürüp iştey turganına köpçülük dele el işene berbeyt. Segizbayev kızmatta turganda kılgan kadamlar üçün murdale kamalışı gerek bolçu degen baymabay pikirler aytılıp kelet. Абдылсегизбаев УКМКнын төрагасы катары оор кылмыштарды жасаган. Ал биринчи кезекте Атамбаевдин саясий оппоненттерин, Өмүрбек Текебаевди, Айда Салянованы, мени өзү чагымчыл аракет менен аралашып, кызматын кыянаттык менен пайдаланып куугунтукка алган. Президентти, КТРКны барын аралаштырып, парламентке чейин келип калп айтып, Белизгейт деген операциянын башында турган башы идеологу өзү. Мен юрист катары айтам, бул оор кылмыш, мунун мөөнөтү жок. Эгерде биз УКМКнын мындан кийинки жетекчилерине сабак болсун десек, Абдылсегизбаевди ушул иш боюнча жоопко тартышыбыз керек. Эгерде жок, ал бүгүнкү бийликти сындап жатат десек, мыйзамдуулуктун ордуна келтире албайбыз. Азыр калп айтып жатат, мен иштеп жатканда саясий куугундук болгон эмес деп. Так ошол Сегизбаевдин тушунда саясий куугундук апогеине жеткен. Андан башка да кылмыштары бар. Анан калп айтып жала жапса эле ошондон кутулуп кетем деп ойлоп жатабы? Андай болбойт. Сегизбаевдин бардык айткандары жалган жана саясий шоу. Ажо болууну каалаган көпчүлүк талапкерди эл кабыл албай жоолугушууларына шайлоочулар келбей коюп, аны да бийликтен көрүп жаткан кербездери. Misal kalsak Adakan Madumarov, Kanıbek İmanaliyev, Kanat İsaev'tin Kemin rayonundagı joolu kuşusuna az gana kişi geldi. Eske sala geçsek Kemin rayonu talapker Kanıbek İmanaliyev'tin kichi mekeni. Kanıbek İmanaliyev'tin tuğandarı çoğulsa deli 40 kişi bolmok. Demek koldoğuçuları takkır ele jok eken. Geçe Kemin'de bolgon 3 kandidattın joolu kuşusuna bolgonu 10 çaktıday adam geldi. Şıldın bolup kayra kaytışıptır. Bunlar da elin katmaları, köpçük katmaları deli saylamak dolayı tanıgan da yok. Alkırmak buna gelgende misal öyle de Sadır Japarov'a stadion tolıp batmayı suyup gelip atsam bir oluşturan yoktu. Bunlarga bir 20-15 kişi elip de bir demenin bağını aytıp, ben aytkan sözlerinin mağınızı yok olup da. Yemiş prezident bulan deyin şu uşakta aytkan uyakta diyeyim. Birini jamandap, jalajap, bay güçlü sözlerde geyler bu arganda joğurakta etkiler az sayısı sebep getirdi. Bir okusunca dengeler tümen eken, ulan dayanlık sınırlarla tümene gelip kaçıp kalan kişiler olardı da. Alemi Абдылсегизбаев менен жоолу кушууга эч ким келбей айласы куруп Жумгал Атбашы райондорунун мал базарларына барганга аргасыз болду. Сүйлөшөйүн деп келгенбиз. Силер менен баягы бөлүшөйүн деп келгенбиз. Келгиле жатмайбыз. Акылдашайын деп келгенбиз. Абдылсегизбаевдин Жумгал районунда болгон эл менен жоолу кушуусунда шайлоочулар аны колдогондун ордуна анын кылган жоруктарын айтып уят карышты. Ушуга чейин бир жумгалдыкмын мен. Ушу Жумгал элинде эмне көйгөй болот деп бир келдиңизби? Şöyle bir gelip koysanız bulmuk. Anan hazır şu şaylo gereği uçurdu ile bundan bir 20-30 kişinin çoğultu alıp gelip de siz mi hocam da. Başta siz de kollayım degen de razı kendi oylayım da. Hazır eldin bari çe. Hazır uçurda bundaki. Men de koşulordum birinin uçurda eldin bari Sadır Japarov da o da. Саясат талдоочулар талапкерлердин мындай жоруктарын программасы жок эле президент болууну эңсеп, мамлекет башкарууну каалап жаткандыктары калпыстык деп эсептешет. Ошондуктан эл арасында баркы жок болгондон кийин талапкерлигин алып салышса туура болмок дешет. Судан бери сага келет, какшанын билем айтып эчтеге чыкпаса, эл деген бул баягы тараза да, эл деген элек да. Эл элеп атат да, ошончо барып атат да. Эл ошентип эл келбей калса да, ошондон жыйын чыгарып жоктонду чыгып кетсе болот да азыр. Çıkıp kaçırdık da. Bir kişi çıkıp kaçırdık da gayet deyince. Anam birge istedi korku açacak. Birok bunlar görüp kaldı. Oşanda olsunlar şu bir ümitten öyle kalpler şu cürü atkanları bu bizim cahalpı sayısı akvalısın, sayısı klimatın naçar olan bu da. Bunday yetekçiler bilen Yel evak ajarsız gelip atkanın düşünbe açacak. 10-cu yanvardagı ötüücü prezidentlik şaylığı 17 talapker at salışuuda. Ajo boluunu kaalagan talapkerlerdin köpçülügü programmaların sınıştuğu menen el aldına çıkpastan karaloo, jalgan maalımat taratuu menen eldin koldoosun aluunu közdöp jatkan çaktarı. Sapar Akunbekov, Köçör Kuanchbekov, 7-nji kanal, Bişkek.
Шайлоо жакындаган сайын талапкерлердин арасындагы тиреш кызыды. Бир катар талапкерлер жана саясатчылар бириккенин жарыялап, аттангандардын арасында элдин колдоосуна ээ болуп жаткан Садыр Жапаровду шайлоодон четтетүүнүн бардык ыкмаларын колдонууга аракет кылып жатышат. Ал арада жекшемби күнү референдумдун өтүшүнө нааразы болгон активисттер жөө жүрүш жасап, Жапаровдун президенттик шайлоого катышып жатканы мыйзамсыз деген пикирлерин билдиришкен болчу. Бирок белгилүү юристтер мындай пикирлерди юридикалык сабатсыздык жана элди козуткан чакырык катары баалашууда. Бишкекте ар жекшемби сайын элүүдө жаран чогулуп, конституциялык өзгөрүүлөргө жана президенттик шайлоо менен бирге референдумдун өтүшүнө каршы жөө жүрүштөрдү өткөрүп келет. Кечеги митингде алар дагы бир талапты өздөрүнө кошушту. Эртең эл эмнени тандайт экен, азыр белгисиз. Президенттик шайлоо боюнча жанагы негизги талапкердин дагы укугу жок болчу башкынын. Мыйзам боюнча ал президенттин милдетин аткаруусун мойнуна алгандан кийин ал кийинки шайлоодон четтетилет. Жөө жүрүшкө чыккандардын мындай талабын юристтер акылга сыйбай турган, логикага туура келбеген талап катары баалашууда. Массалык маалымат каражаттарына пикир билдирерден мурун баш мыйзамды бир жолу карап коюш керек. Болбосо бул чакырыктар элди козутууга жатат дешүүдө. Анан калганын баары жанагы юридикалык чала сабаттуулук. Укуктук аң сезим деген жок бизде жанагы ал көчөгө чыккан жанагы бир жаш балдар айтып атпайбы? Булар баягы негизги юридикалык баягы негизги түшүнүктөрдү билбейт. Жөн гана өздөрү бир чычалап, тоскоол болуш үчүн же бирөөнү колдош үчүн сүйлөп аткан чала сабат жаш балдар. Белгилей кетүүчү жагдай Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 68-чи беренесинин 1-чи бөлүгүнө ылайык. Президент тарабынан анын ыйгарым укуктары мөөнөтүнө мурда токтотулган учурда, жаңы мамлекет башчы шайланганга чейин анын ыйгарым укуктары Жогорку Кеңештин төрагасы тарабынан жүзөгө ашырылат. Эске салсак, октябрдагы тополоңдон кийин Жогорку Кеңештин төрагасы болуп турган Канатбек Исаев президенттин милдетин аткаруудан баш тартып, төрагалык кызматын тапшырган эле. Ал эми Садыр Жапаров президенттик шайлоого катышуу үчүн 14 ноябрда өлкө башчынын милдеттерин өткөрүп берип, премьер-министрдин ыйгарым укуктарын токтоткон. Президенттин милдеттери Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытовго жүктөлүп, ал эми премьер-министрдин ыйгарым укуктары биринчи вице-премьер Артем Новиковго өткөн. Буга чейин бир топ саясатчылар Садыр Жапаровдун президенттик шайлоого катышуусун чектөөнү талап кылып чыгышкан. Чогулгандар Жогорку Кеңештин төрагасы президенттик милдетти аткаруудан баш тарткандан кийин аны премьер-министр аткарышы керек экенин белгилеп, өкмөт башчы Садыр Жапаровдун аны кайра өткөрүп берип салганы мыйзамсыз деп баалашкан. Бирок Кыргыз Республикасынын конституциясында президенттин ыйгарым укуктары жөнүндө так төмөндөгүдөй жазылган. 52-чи статья 1-чи пункт. Ушул конституцияда көрсөтүлгөн себептер боюнча президент өзүнүн ыйгарым укуктарын аткара албай калган учурда жаңы президент шайланганга чейин анын ыйгарым укуктарын Жогорку Кеңештин төрагасы аткарат. Президенттин ыйгарым укуктарын Жогорку Кеңештин төрагасы аткарууга мүмкүнчүлүк болбой калган учурда президенттин ыйгарым укуктарын премьер-министр аткарат. Мындай учурда жаңы президентти шайлоо президенттин ыйгарым укуктары токтотулган учурдан тартып 3 айлык мөөнөттөн кечиктирилбей өткөрүлүүгө тийиш. Жаран катары ал бомбушпу, министрби, президентпи ар кандай кызматта болушу мүмкүн, бирок ал бир жолу гана, бир жолу, бир созывда, бир выборда, бир жолу шайланууга, бир жолу шайлоого укуктуу. Бул негизги мыйзамда, конституцияда жазылып турат. Демек ал жанагы бөйрөктөн шыйрак чыгаруу жана оппозициялардын тиги бийликти пайдаланып кетпесин деп кийинки кошкон бир эрежелери өздөрүнчө. Ал мыйзам эмес. Кыргыз Республикасынын 2019 жылдын 8 августундагы номер 116 конституциялык мыйзамынын редакциясына ылайык 3 берене. Жалпыга ылайык бирдей шайлоо укугу. Кыргыз Республикасынын 18 жашка чыккан жараны шайлоого ал эми конституцияда жана ушул конституциялык мыйзамда белгиленген жашка жеткенде мамлекеттик бийлик органдарына жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына шайланууга укуктуу. Коомдук уюмдар, укук коргоочуларга гана иштейсиңер, ушинтип тиги бир оппозиция болуп туруш керек десе, мен иштейм, мен иштейм, гонорар төлөсө мен иштейм, барып ал. Ал иштеген башка, билим болуш керек да, укуктук аң сезим болуш керек. Укуктук аң сезим болбосо сен дөөрүй бересиң да жанагы. Алардын айтышка укугу да бар.
Бирок укукту эле реальный ситуацияны көрбөй, болбой эле жалакайланып өрүүнүн өзү эмне? Бул чалагайындык. Коомчулук президенттик шайлоодон утууларын алдын ала билген тараптар мыйзамды аттап өтүп, популисттик чакырыктарды таштагандан алыс болушса дешет. Неге мыйзамсыз? Мыйзамды эле да. Кыргыз элинин жашаган эмесин оңолсун да. Мен көз карашып катышыш керек болду. Ошону эле айтам, мен анда билбештик эле айта албайм. Эгерде катышканга мүмкүнчүлүк болсо, анда катышыш керек. А эгерде мыйзам жол бербесе, анда катышпаш керек. Жаш балдарды биз билебиз, ал балдарды, кыздарды, кыздарыбызды, балдарыбызды. Американский, американский, текавайскийлер. Булар мындай да, айта турган сөз эмес эле айтылып кетти өзү эле. Бүт эле кыргыз эли билип калды. Жалаң бей өкмөттөн акча алып, американский каржылап, мына азаттык көрсөтүп атыр. Өздөрү уюштуруп муну. Көрүнүп турбайбы? Президенттин администрациясынын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Нургазан Аркулов кезектеги мыйзамдуулук үчүн тынчтык жүрүшүнүн талаптары боюнча комментарий берди. Ал жөө жүрүшкө катышкандар тарабынан айтылган бардык талаптарга мамлекет тарабынан жооптор жана түшүндүрмөлөр берилгендигин айтып, буга байланыштуу митингдин уюштуруучуларын атайылап жалган маалыматтарды жайылтуу менен коомчулукту адаштырбоого чакырган. Айжигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Жогорку кеңеш соттук реформалардын алкагында бирдиктүү мамлекеттик орган түзүүнү сунуштады. Депутат Марлен Маматалиев тарабынан иштелип чыккан мыйзам долбоору коомдук талкууга чыгарылып, парламенттин расмий сайтына жарыяланды. Жаңы мамлекеттик орган жогорку соттун, жергиликтүү соттордун сот адилеттигинин жогорку мектебинин, соттун өз алдынча башкаруу органдарынын жана судьяларды тандоо боюнча кеңештин иштерине материалдык техникалык базасына жооптуу болот. Мыйзам долбоору сот органдарынын ишин жакшыртууга, акча каражаттарын жана материалдык ресурстарды сарамжал пайдаланууга багытталганы айтылат. Талкууга чыккан мыйзам долбоорунда жогорку соттун жана жергиликтүү соттордун иштерин уюштуруу жана материалдык техникалык жактан камсыздоону ишке ашырган сот департаментин жоюп салуу дагы каралган. Коррупцияга каршы күрөш же болбосо элдин рыскысына кол салгандардын сазайын берүү аракети. Улуттук коопсуздук кызматынын акыркы учурда жүргүзгөн иши коомчулуктун кызыгуусун арттырып жатат. Биринин артынан бири кармалган жемкорлордон соң кезекте дагы кимиси деген шектүү ойлорго түртүүдө. Ал арада кымырып жеп сол чөнтөккө салганды адат кылган аткаминерлер сестенип баштады. Кезек аларга да келерине аз калды. Анткени аталган тармактын төрагасы Камчыбек Ташиев аюусуз күрөш жарыялаган. Санай келгенде Кыргызстандын каржылык казынасына түшүп байыгандар миңдеп саналат. Биз бир ай ичинде Напсирсенин кулу болгон чиновниги, каралар дүйнөсүндөгү аттуу баштуулар, алган эмес кызыл шапкечендердин кызылдай коррупцияга батканын тизмектейбиз. Кыргызстан сурам жылуулар боюнча коррупциялашкан өлкө экендиги маалым, ал учурда кайсыл тармактар сазга батып, элдин канын соруп жатканы дагы белгилүү болгон. Салык кызматы, бажы тармагы, саламаттыкты сактоо, мыйзамды көзөмөлдөгөн сот, прокуратура, милиция кызматтары коррупция деген кең талаада чардап жатат. Бул талаада сайраңдаган Бишкек мэриясынын кызматкери Мирлан Амантуров дагы бар. Ал бул багытта ишенип берген мүлктү ыйгарып алуу беренеси менен кармалды. Иликтөө маалында 2015-2019 жылдар аралыгында Амантуров колдогон компанияларга 100 миллион сомдук муниципалдык заказдар берилгени белгилүү болгон. Бирок жумуштар толук көзөмөлдөө аткарылган эмес. Шектүү 29 декабрда кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ал 2019-2020 жылы мэрдин орун басары болгон. Мен ушул азыр Камчыбек Ташиевдин жүргүзүп аткан саясатын, жүргүзүп аткан ишин колдойм. Анткени биз коррупцияга белчебизден батканбыз. Кокобузга чейин келип турат. Биз ушул момундай бир немеге малыма деп коет кыргыздар ушуну. Ушунун ичинде турабыз. Бишкек мэриясында бир аптада эки кызматкердин колго түшүшү жергиликтүү бийликтин коррупцияда колу узарганынан кабар берет. Кезек Бишкек башкы архитектура муниципалдык ишканасынын жетекчиси Аскат Төлөйбердиевке жеткен. 2017 жылы Бишкек мэриясынын жер ресурстар башкармалыгы, Бишкек башкы архитектура муниципалдык ишканасынын жана мэриясынын айрым кызмат адамдары жеке кызыкчылыктарды көздөп, жер тилкесин сатуу боюнча акционду жеңип алуу үчүн үчүнчү жактар менен соодалашканы аныкталган. 24-декабрда бир күнү жүргүзүлгөн ыкчам аракеттердин натыйжасында Аскат Төлөйбердиев жана бул ишке шектүү дагы бир адам кармалды.
Başka mamlekettir bacıdan bayı butka tursa Kırgızstan sazga keptilgen bul tarmakta emgektengen ar bir jarandın akısı bar delgen ayın kepter tarap jürüt. Al söz kuru bolgun jok. Koopsuzluk kızmatı jaygan turgu mamlekettik bacı kızmatının tüştük batış bacısının inspektoru 1000 dolar par alıp jatkan yerinden karmaldı. Бул жаран 48 жашта Дарига Алыс Барбайлы Жогорку Кеңештин депутаты Сагындык Келдибаевтин бир тууган экендиги маалым болду. Шектүү Кыргызстандын аймак аркылуу жүк ташуучу транспорт каражаттарынын транзиттик жол менен өткөрүү үчүн жеке ишкерден акча талап кылган. Чүй облусунун жол коопсуздугун уюштуруу бөлүмүнүн башчысы Шайырбек Бопонов 24 декабрда кармалды. Коррупциялык иште Бопонов жалгыз эмес, ал кол алдында иштеген 3 кызматкерин кошо абакала кирди. Атайын кызмат алар актылык бекетиндеги коррупциялык схемага тиешеси болгон дешет. Документ текшеримиш болуп, жүк ташыган айдоочулардан дайыма 505 000 сом алып турушкан деп эсептешет. Атайын кызмат бир күндө бул бекет аркылуу 100-200 автомашина жүк алып өтөрүн белгилеп, жемкорлук схемасы боюнча иликтөө ишин жүргүзүп жатат. Чүй областык ички иштер баш башкармалыгынын жол коопсуздугунун кыймылын камсыздоо башкармалыгынын 3 инспектору кармалды. Бул коррупциялык схемага тиешеси бар болгон Чүй областык ички иштер баш башкармалыгынын жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын башчысы милициянын полковниги кармалды. 15 декабрда өкмөттүн мурдагы аппарат башчысы Азамат Араев кармалган. Ал радио жыштыктарга байланыштуу коррупцияга шектелип жатат. Буга чейин 1 май райондук сотунун чечими менен радио жыштыкты мыйзамсыз сатууга тиешеси бар деп шек саналган өкмөттүн мурдагы аппарат башчысы Самат Калжиевти УКМК 2 айга камаган. Бул сыяктуу элдин рыскысын тоногондорго айоо жок экендигин калың эл дагы эске салууда. Теле курнеми тазан эме жок да, бүт эле коррупция бар жок эле. Архитектура, мэрияда иштегендерде, УМСде, мына жеке ишканалардачы. Таможня, соттор, прокуратура. Бул катарда каралар дүйнөсүн башкаргандардын мүчөлөрү дагы бар. Алардын баары атайын кызматтын абагында кармалып турат. Аталган кызмат атайын ыкчам аракеттин натыйжасында Кыргызстанда пландалган терактын алдын алды. Анда 31 декабрда кармалган адам эл аралык террордук уюмдардын мүчөсү болгон. Башчысынын көрсөтмөсү менен облустун аймагында аскердик бөлүктөрдүн биринде террордук акты жасоо үчүн колго жасалган жарылуучу заттарды даярдамак болгон. Кармалган жаран кыргыз, анын жашаган жерин тинтүү учурунда далил буюмдар табылган. Биз улуттук коопсуздук кызматы тарабынан бир ай ичинде жасалган коррупциялык иштер боюнча маалыматтарды бердик. Аларга карата аёосуз күрөш дагы да уланат. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакча Расылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Жалал-Абадта бир нече жылдан бери зордукталып жүргөн өспүрүм кыздын апасы акыйкатты издеп жатат. Аны зордуктоого өгөй атасы шектелип 2 айга камакка алынды. Анткени менен жабырлануучунун апасы чыныгы күнөөлүү адам башка экенин айтып, жазалоону талап кылууда. 15 жаштагы өспүрүм учурда кош бойлуу. Окуянын чоо жайын кабарчыбыздын материалында. Мен мени соо ханамас буйет бар эле тоона. Эми оголлор ханасы бир. Мен уже эч кимге ишенбейм. Милициянын Созак райондук бөлүмүндө бензин менен өзүн өрттөөгө аракет кылган бул эне акыйкаттуулук издөөдө. Анын 15 жаштагы өспүрүм кызы мындан 2 жыл мурун тагырагы 13 жашында зордукталган. Ошол учурда шектүү кармалганы менен аны милиция кызматкерлери бошотуп, ордуна кыздын өгөй атасын камап койгонун айтууда. 2018-2019 февраль айларында кызым зордуктаган боюнча бул жерге түштүк. Түшүп, Үмүт деген баланы кармалды. У баланы ушеп ап келишипти. Ап келишип, у бала бойнуга алды, апасы хамас туруп бойнуга алды. Мына тергөөчү келет деди, саат 3-4 мындан кийин тергөөчүгө өттү у бала. Алгач шектүү катары камалган бала күнөөсүн мойнуна алган. Окуяны жаап жашыруу үчүн бир унаанын ачкычы менен 75 000 сом акча сунуштаган. Ага Журабаева мыйзам чигине жооп беришин айтып макул болгон эмес. Кийин ошол эле акчаны тергөөчүлөргө сунушталган айтылат. Бопту дедим, мына воскресенье күнүнө яны 3 мартта звонок кылып, Бекболат дедим, билдирмедим. Айтып келди апасы. Уже биз 75 000 акчаны берип ап чыктык. Бекболат шунака деди, келишип алыйлар деди. Додум, мен келишмейм анын. Өкмөт тараптан чара көрсүн дедим. Додум, менге машина нарсаларын абардым, мен кабыл кылмадым. Кымайынан кийин мен айттым, Бекболат дедим, бала неме кылат десем, эже отурат, мен сиз тарап бану дедим.
Dönüne pani denikini hiç kimye bildirmeye geldim bu hanaga. Kel Bekbolat yanına kesem. Yine Bekbolat etti. Ece oturat pasta dedi. Dodu oturup da mı dedim. Uca u balanı açtı da çıktı dedi apası. Dodu yine pani denik boptu deyip çıkıp gelirse bu balı oylavi geliş yaptı maşinada. Matisi de. Bir to vaxtan kiyin jabırlanan kız Künöylüde Bögöy atasına körsötme beret haga bir tuğan tayekesi korkutup macbur kılgan. Anı moynuna algan jabırlanuvchu uçurda Ögöy atasının künösü joktuğun kayra aytıp çıkuuda. Oşo ögeden de alıp kir bersen bizge dedi. Oşo ögeden kamat bersen özün keng ele jaşaysın. Senge bir münday heştege kılavayt, uruşup sökpöyt. Seni heştege kılavayt hiç kim. Me özüm sen karap bakı olam dedi. Özüm çoğaytıram dedi. Sen bir oğa hapa kıldırıp koymayım dedi. Oşo ögeden de alıp kir berip oşo ümitte birinci zorduktağın balanı alıp çık bersen boldu iş bütü dedi. Kalganın özüm çeçi olam. Bular mı? Melisalar mı? Dedi. Meliselerimden özüm iş kılıp çeçi olam dedi. Başkası gel sen arlaştırasın beni, kağız yolda dedi. Beni koşpaysın mı? Örgütkörlerimde, sülügörlerim başkasına aitpaysın hiç kimge dedi. Açın sen de apağımla koşup çok kılıverim dedi. Alemin milisya zorduktuğu şektuğu Katarı Ögöy atası ekenin aytıp daliller tavılganın aytat. Jabırlanan kız arkanday körsütmü berip jatkanıktan bul bağıtta sosyalık önüktürü bölümünü tergöö bütkönge çeyin eneden ajıratıp turuusun ötüngön. Tergöön jürüşünde körsötmölör jana ошондой эле ошол шек туудурган жарандын үстүнөн, үмүт атуунун үстүнөн эч кандай далил болбогондуктан кылмыш иши өндүрүштөн кыскартылып турган да. Анан кийин 2020 yılın, üst üste yılın 8. dekabr günü oşol jabırlanuvchu delgen kız özü gelip canıdan şu jagdaylar boyunca oşol ile zorduktuğunun ulandısı boyunca gelip açık aykın canıdan arız, özü arız çaskan. Bu kaçayın anın apası arızdangan bolsa bu sapar gelip kız özü arızdangan. Bu jabırlanuvchu kızdı özünün Ögöy atası 1984 yılı tuğulgan şöyle Suzak rayonu turgunu bundan 3-4 yıl murundan ile zorluktap jürgöndügü birinci yolu oşol menen jınıштык катнашта болгондугун көрсөтүп айтып берген. Милициянын Сузак райондук бөлүмүнөн социалдык өнүктүрүү башкармалыгына 2 жолу токтом келген. Деген менен өспүрүм кош бойлуу кызды энеден бөлүп кароого такыр мүмкүнчүлүгү жоктугун айтышат. Жабырланган кыз апасынан ажырабай турганын айткандыктан учурда алар чогуу жашап жатат. Алдагы бала анда укугун коргошубуз керек. Ал макулдуксуз, аны зордук зомбулук менен биз аны алып барып, энесинен бөлүп жайгаштырганга мыйзам туура келбейт. Ошондуктан биз комиссиянын чечими менен энесине кошуп бергенге туура чечтик. Негизи ошо эне менен баланы бөлүп кароого сиздерде мүмкүнчүлүгүңүз барбы? Бизде мүмкүнчүлүк жок. Эгерде бала дагы макул мен ушу эне менен жашайм дегенде деле бүгүнкүндө бизде районубузда андай кризис борболор жок. Белгилей кетсек, Сузак районунун аймагында 2020 жыл ичинде өспүрүмдөргө карата 5 зордук зомбулук катталса, 2 өспүрүмгө зордуктоо фактысы катталган. Облустук ички иштер башкармалыгынын берген маалыматына ылайык, бардык кылмыштардын бети ачылган. Бүбүсара Орозалиева, Шарзат Агамбердиев, 7-чи канал, Жалалабад. Мектеп программасына жыныстык маданият сабагын киргизүү керек. Бул туурасында социалдык блокту тескеген вице-премьер Эльвира Сурабалдиева өкмөттө үй-бүлөлүк зомбулукка каршы күрөшүү жана аны алдын алуу маселеси боюнча кеңешмеде билдирген. Ал үй-бүлөлүк зомбулуктун алдын алуу маселесин комплекстүү кароо зарыл экенин белгилеген. Ошол эле учурда мектеп программасына жыныстык маданият сабагын киргизүү зарыл дейт. Өкмөт өкүлүнүн мындай билдирүүсү коомчулукта талаш пикирлерди жаратып, талкууга жем таштады. Үй-бүлөлүк зомбулукту алдын алуу маселесинде мектеп программасына жыныстык маданият сабагын киргизүү керек дейт Эльвира Сурабалдиева. Интернет айдыңында маалыматтарды ылгап көрсөтүү мүмкүн болбогондуктан өспүрүмдөр үчүн порнографиялык видеолорго чектөө коюу зарылдыгы чыгып отурат. Мектеп деңгээлинде канчалык билим берүү жагы каралат? Анын эми толук программасын иштеп чыккан болсо, анан адистер даярдалган болсо, анда мектепке киргизилсе болот. Буга чейин окуучуларга бул темада тарбиялык сааттар атайын түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келген. Бирок ага карабай өспүрүмдөрдүн арасында зомбулук көбөйүп жатат. Ал эми мектеп мугалимдери эгерде ал сабакты окуу программасына киргизе турган болсо, атайын иштерип чыккан чектөөнүн негизинде биздин каада салтыбызга ылайык болушу керек дешет. Бул идеяны мен азыр ооба же жок деп айта албайм, себеби канчалык деңгээлде баягы механизм ишке ашат, кандай окуу планга кандайча киргизилет, эмнелер каралат азыр бизге белгисиз да.
Үй-бүлөлүк зордуксун булуктун көбөйүшүнүн себеби бул жумушсуздук. Көпчүлүк жаш өспүрүмдөрдүн атынасы чет жака иштеп кеткендиктен балага толук кандуу көңүл бурулбай зомбулуктун көбөйүшүнө алып келүүдө. Азыркы учурда элдин бардыгы эле түйшүктү жанагы иштеп акча таап, кийинтип, ичинтип эле койсок тарбиялайбыз деп ойлойт дагы көбүрөөк басымды акча табуу жагына кеткен дагы анан тарбия жагына басым жасабай калган. Интернеттеги маалыматтар ылгамбагандыктан жаш уландардын тарбиясы туура эмес жака багытталууда. Мындан улам айрым мамлекеттер сыяктуу интернетке чектөө коюлуп, жыныстык маданияттын сабак болуп мектеп программасына киргизилиши кажет эмес дешет бир катар агартуучулар. Кандайдыр бир рекламалардан туура эмес көрүнүштөрдү биз көбүрөөк баягы өзүбүзгө сиңирип алган үчүн мына ошондой зордук зомбулуктор жылдан жылга өсүп жаткандан байкайбыз. Ал эми зордук зомбулуктарды мугалимдер, жетекчилер эле токтото албайт да, муну ар бир үй бүлөдөгү ата-эне, тарбиялап жаткан баласы, коомчулук баарыбыз биригип туруп комплекстүү түрдө аракет кылышыбыз керек. Зордук зомбулукка каршы күрөшүүнүн эң негизги куралы бул жүрөктөгү ыйман болуш керек. Ошондой эле үй бүлөлүк зомбулук карантиндик мезгилде 65% жогорулап кеткен. Өлкөдө 2020 жылдын 10 айында 7669 зордук зомбулук катталган. Ошондой эле үй бүлөлүк зордук зомбулукту азайтуу максатында жазык процесстик кодексине тийиштүү өзгөртүүлөрдү киргизүү Жогорку Кеңештин депутаттары тарабынан демилгеленген. Алмагүл Эркебай кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Баткен облусунун чек арага чектеш айылдарында мал уурулу күч алууда дешет. Чоң Тала айылынын тургундары аталган айыл Тажикстан өлкөсүнүн Лаккан айылы менен чектешкен. 2020 жылы бир ай ичинде 7 мал уурулук фактысы катталган. Мал уурулуктун уюгу табылып, жоготкон чыгымдарыбыз кайтарылса экен дешет. Баткен районунун Чоң Тала айылынын тургуну Айнагүл Саттарованын эки баш коюн короосунан урдап жеп кетишкен. Мектептеги айлык акыдан башка киреше булагыбыз жок деген Айнагүл койлордун ар бири кеминде 15 000 сомдон жогору сатылаарын айтат. Күйөөм келип, койлор жок, урдап кеткен окшойт деди. Жүгүрүп эле карасак, койлор жок. Кулпу ана ал короонун ичинде жаткан экен. Аны биз көргөнүбүз деле жок. Манан дарча ачык турган экен. Ошо жерден алып чыгып кеттир. Биздин койлор ошо 15 000, 16 000 койлор ошончо кымбаттап кетиптир деп келген эле да. Эки кой эле, экөө тең семиз бакма койлор эле. Уурулук муну менен токтоп калган жок. Арадан бир жума өтпөй эле Чоң Тала айылында мал уурулуктун эки учуру катталып, 5 кой уурдалган. Тиешелүү кызматкерлер таап берүү убадасын берген, бирок бир айдан бери жоголгон жандыктардан дайын жок. Издери турат. Онун эле чыгып дарчага чыктык, дарчадан чыктык да кишиме көз карасак ошо чычкан боктору издери бардыгы ошо немеге Лаканга кирип кеткен, Тажикстанга. Тажикстанга кирип кеткен, биздики жоголду, биздики үчөө жоголду. Бир эле коюм калган, төртөө эле. Онун кийин эле канча өттү, бир ай өттү, бир ай өтпөй эле анан мектептин алдыдан бирөөдүкү уурдалды. Онда эки да кой уурдалды. Короодон койлордун арасынан 15 миңдик, 20 миңдик койлордун экөөнү тандап көтөрүп кеткен. Тайыны жок, үйү жок, эле жок да. Эми биздин оюбуз Тажикстанга кирип кеткен деп. Эми тапканга аракет кылабыз деп кетишти. Ошол. Бирок дайын жок. Дайын жок. Жаңы жылдан кийин дагы көрөбүз, ага чейин тымтып эле тургула деди. Облыс аймагында 2020 жылы 44 мал уурулук фактысы жүз берсе, 23'ünün бети ачылса, 21 жандыктан дайын жок. Мал уурулук Лейлек жана Баткен райондорунда көп катталууда. Жыл башынан бери мал уурулук 44 факт катталып, анын ичинен 23'ünün бети ачылып, мал ээлерине кайтарылган. Ошондой эле калган мал уурулук боюнча, ошол эле Чоң Тала боюнча бүгүнкү күндө Баткен райондук ички иштер бөлүмү тарабынан издөө иштери жүрүп атат. 2019 жылы Баткен районунун чек арага чектеш айылдарында 45, 2020 жылы 25 учур катталган. Жоголгон малдардын бири да ээсине кайтарылган эмес. Ал эми 16 декабрдан 17 декабрга караган түнү Аксай айылынын тургунунун үйүнөн дарбазасын кулпусун бузуп, эки кулунун белгисиз жарандары алып чыгып кетишкен. Баткен районунун акими Калан Маркаев эл менен жолугушууда 3 күн ичинде жоголгон жылкы балдарын таап берүү убадасын берген болчу, бирок ушул күнгө чейин аткарылган эмес. Ажамал Мырзадоолат кызы Манас Исмаилов, 7-канал, Баткен.
Интернет айдыңында мэрия тарауынан балдарға тарқатылуучу жаңы жылдық бекер белектерден Бишкек шаарындағы дүкөндөрдүн биринде сатылып жатканы тууралуу маалымат тараган. Мындай белектер жыл сайын аскамсыз үй бүлөлөргө жана мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга таркатылып келген. Сатылып жатат деген белектердин сыртында Бишкек шаарынын эмблемасы басылганы көрүнүп турат. Шаардык муниципалдык кызматы саналуу гана белектер даярдалганын жана алар өз даректерине жеткирилгенин айтышууда. Белгилей кетсек, жаңы жылдык белектер Бишкек шаарына караштуу райондордун жана Бишкек шаарынын депутаттарынын буйрутмасы менен гана жасалат. Социалдык тармактардагы жаңы жылдык белектер сатылып жатат деген маалымат чындыкка дал келбейт. Бул жала жабуу болушу мүмкүн. Мэрия тарабынан даярдалган ар бир белек өз дарегине жеткирилди. Жаңы жылдык белек катары балдарга жалпысынан 8,5 000 белек алынган. Алардын ичинен 1 май районуна 1650, Октябрь районуна 2200, Свердлов районуна 2394, жана Ленин районуна 2300 таттуу белектер таратылган. Андан тышкары Билим берүү министрлиги аркылуу 1500 белек сатылып алынды. Ар бир белек түстүү кутуга салынып, шарт боюнча мэриянын эмблемасы каптал жагына коюлган. Для того, чтобы поставить, они должны были быть сбоку коробки. Өлкө президенттигине талапкер Садыр Жапаровдун Үгүт Кербени Чүй облусунун Карабалта шаарына барып, Сокулук, Москва, Жайыл райондорунун эли менен жолукту. Көп улуттун элин батырган Сарыөзөн Чүй, айыл чарбасы, мал чарбасы жана өнөр жайы да жолго коюлган аймак. Бирок өлкөдө тамырлаган парагорчулук менен бюрократия жергиликтүү элдин кендерин кесип келген. Андыктан талапкерлердин ичинен эл үнүн уккан Садыр Жапаров гана бул кырдаалды оңдоп, өлкөнү саздан сууруп чыгат деп ишенип турганын билдиришти. Өнөржай ишканалары алгачкылардан болуп ишке кирип, өлкө экономикасынын өзөгүн түзгөн Сарыөзөн Чүйдө ар улуттун өкүлдөрү ынтымактуу күн кечирип келет. Айыл чарбачылыгы, мал чарбачылыгы, өнөржай ишканалары да жолго коюлган бул аймакты өлкөнү алга сүрөй турган локомотив катары кароого болот. Бирок эгемендүүлүккө жетишкен жылдардан бери аткаминерлердин шалаакылыгы, паракорчулук жана бюрократия өрөөнүн элинин көйгөйлөрүн арттырган. Мектеп имараттары керектен чыгып, маданий жайлары каралбай, стратегиялыкта, ички жолдорда оңдоого муктаж болуп турат. Жергиликтүү көйгөйлөрдү чечүү үчүн жалпы саясий абалды өзгөртүп, элдин бийликке болгон ишенимин кайтаруу зарыл, дейт Садыр Жапаров. Эгерде абалды азыр тартипке салбасак, кризистен чыга албасак, анда баарынан кол жууп калабыз. Биз бийликтин жоопкерчиликсиздигин жоябыз. Биз саясий тирешүүлөрдү жоябыз. Биз адилетсиздикти жоябыз. Кудай буйурса, биз жакырчылыкты жоябыз. Сиздердин ишенимиңиздерге ээ болсом, аны актаганга жана кандай баа менен болбосун сактап калганга аракетимди жумшаймын. Садыр Жапаров менен жолугушууга келген эл көп жылдардан бери топтолуп калган көйгөйлөрүн айтышты. Көбүнчө соттор тарабынан укук бузуулар болуп жатканын ачык айтып алды. Арасында мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын көйгөйүнө көңүл бурууга чакыргандар да болду. Инвалидтер менен иштейм. Ушу инвалидтер вообще каралбай калды. Ага ушуга бир президент, кудай буйурса президент болос. Мен үй бүлөм менен ошол жерде инвалидтердин баары сизди колдойт. Ошол жерге бир серьёзно карап, көмүр, свет, көп проблема бар. Мен 30 жыл бир мектепте директор болуп иштеп атам, жетимдерде. Булардын тагдыры татаал болот. Эгер мындан ары Уланта берип интернаттар жабылса, балдардын тагдыры кандай болот? Гендерди иштетүүгө тыюу салуу, казак-кыргыз чек арасындагы көйгөйлөр, жер тилкесин алып турак жай салууга шарт түзүү өтүнүчтөрү айтылып жатты. Сарыөзөн эли жалпысынан Садыр Жапаровго гана ишеним артып жатканын белгилешти. Республика боюнча бир эле кишинин аты чыгып келатат. Бул элдин арасынан чыккан кишини колдогондо кимди колдойбуз? Кыстамчылыкты, үстемчиликтин баарын көрүп келдик. Дыйкан чарбада иштедим. Мына 95-жылдан бери бизге жардам эчтеке болгон эмес. Эми дыйканды карабаса нан жок болот. Ошо биринчи очур дыйкандарды карасын деп айтат элем. Ойлогон ою элдиге кызмат кылам дегени бул келечекке кызмат кылам дегени болуп атат да. Ошондуктан биз ушунду каалап атабыз. Алланын буйругу менен келген иш муну бар. Муну сиздин экөөсүнүн колуңуздан келбейт. Эми элдин баары ушул кишини жактырып атат. Мен ойлойм, Алла Таалам жардам менен элдер бул кишини шайлап жиберет го деген ойдо. Садыр Жапаров эмеден чыгары менен өзүнчө ачса радикальный бир иштерди жасап атат. Биз ишенип атабыз. Ошон үчүн кыргыз элин ушундай кризистен алып чыгат го деп
korrupsiyalar menen ayaksız күрөшөткө деп, эгерде ушунда деп күрөшүп отурса, кыргыз эли бутуна туруп, келечеги кең болот деп ойлойм. Ошончо мен Садыр Жапаровду колдоп келдим ошондо. Кыргыз элин алдыга жүрөрүк деңгээлге жеткирген каласалам ушу уулубузга күч берсин. Жолугушууга келген эл Садыр Жапаровго ийгилик каалап, ак батасын бери узатты. Bilimdi koğum gana ölükkön mamlekette urat. Ölkön ölüktürü üçün bilim negizgi resurs katarı bağlanışı gerek. Gelecektin eyleri jaştar. Bugün Kırgızstan'dan en aldınkı jaştarı katışkan kıyalımdağı kelecek atalışındağı forum bolu öttü. Aga prezidentike talapker Sadır Japarov katışıp jaştardın ünün uktu. Jolguşuda kanday masereler kötörülgönün giyinki materialdan görünüzdür. Бул мобилдик тиркемени чет өлкөгө товарларын чыгарууну көздөгөн ишкерлер колдонсо болот. Программага бир нече транспорттук компаниялар бириккен. Ишкерлер кандай товар, канча көлөмдө экенин көрсөтсө, калган документ толтуруу аракеттерин компания моюнга алат. Мындай санариптик технология бизнес өкүлдөрүнүн ишин гана жеңилдетпестен, мамлекетке дагы чоң пайдасы бар. Ал бажы тармагындагы коррупциялык көрүнүштөрдү алдын алат. Мындай тиркемени Сыргакбек достору менен ойлоп таап, мурдагы бийликке көрсөткөн. Бирок жыйынтык чыккан эмес. Мурунку бийлик өкүлдөрү менен тыгыз байланышта болуп аракет кылганбыз. Буну Кыргызстан рыногуна иштетели, өзүбүздүн ички бизнесмендерибизди, өзүбүздүн транспорттук компаниялардын бар жогун башын бир системага же бир тиркеменин ичине бириктирип, элибизге жана өзүбүздүн мамлекетибиздин экономикасына чоң салымыбызды кошолу дегенбиз. Сыргакбек мырза сыяктуу жүздөй өлкөнүн алдыңкы жаштары Кыргызстанды өнүктүрүү боюнча ар кандай сунуштарын президенттикке талапкер Садыр Жапаровко айтышты. Кыялымдагы келечек аталышындагы форумга жети дуандын жаштары жана чет өлкөлөрдө окуп иштеп жүргөн келечек муундун өкүлдөрү катышышты. Алардын ар биринин максаты бир: ал Кыргызстанды өнүктүрүү, миграция агымын кыскартуу, жаштарды жумушка тартуу. Мен ушул жалпы Россияда иштеп жүргөн биздин мекендештердин атынан суроо берейин деп чечтик. Урматтуу Садыр мырза, биздин өлкөгө инвесторлорду тартып, өнөр жайыбыз өнүксө, заводтор иштеп, бизге жумуш орундары ачылса, анан да биз үчүн ипотека жолу менен ыңгайлуу шарттар менен үйлөр курулса деген тилек менен жашап келебиз. Завод фабрикалар боюнча долбоорлорду биз караштырып атабыз. Баарын бүт өлкө боюнча кайсы заводдор токтоп калган, кайсы фабрикалар токтоп калган, ошолордун баарын ревизия кылабыз. Кайсынысын өзүбүздүн мамлекеттин күчү жетет, ошого жараша өзүбүздүн мамлекет иштетебиз. Жумушсуздук маселесин жоюудагы дагы бир жол IT тармагын колго алуу. Технология өнүккөн доордо үйдөн чыкпай туруп эле чет мамлекеттерден буйрутма алып программа жасоо мүмкүнчүлүгү бар. Инновациялык IT аянтчасын ишке киргизип, 650 000 долларлык инвестиция тартып келген Нурсултан Кубанов аймактардагы жаштарды жумушка тартууну көздөдү. Ал өз программасын бүгүнкү форумда айтып берди. Биз ушундай IT хабтарды жалпы аймактарга дагы ачууну сунуштайбыз. Анткени биздин проект Бишкекте ишке ашырылат. Жакшы болмок эгерде Ош, Каракол башка аймактарга дагы ушундай хабтар ачылса. Өлкөнү өнүктүрүү үчүн билим негизги ресурс катары бааланышы керек. Билимдүү коом гана өнүккөн мамлекетти курат. Эң чоң байлык бул кендерде эмес, илим билимде экенин Садыр Жапаров айтты. Билим экономикасын өнүктүрүү талапкердин платформасында жазылган. Анткени учурда билим экономикасы өнүгүүнүн жаңы баскычы. Билим экономикасы улам барган сайын бизнестин жана тейлөөнүн басымдуу чөйрөсүн ээлөөдө. Бул дүйнө боюнча алганда миллиондогон адамдар. Бекеринен көптөгөн эксперттер билим экономикасы коомдук өнүгүүнүн жаңы баскычы деп эсептешпейт. Билим экономикасы дүйнөлүк экономиканын картинасын түп тамырынан өзгөртүүдө. Кыргызстан дүйнө коомчулугунун алдыңкы сабында болушу билимдүү жана кесипкөй жаштардан көз каранды. Татыктуу билим алган таланттуу жаштар менен Садыр Жапаров командасын толуктайт. Анткени мамлекеттин келечеги мээнеткеч, мекенчил жаштардын колунда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү күнгө алынган маалыматтар мына ушулар болду. Алдыда аба ырайы күтөт. Түз эфирде Нурдөөлөт Таштанбек уулу болдум. Саламатта калыңыздар.